Мына кулун Сокулук мал базарда 350 миңге соода болуп атат. Эң чоң кулун экен, 4000 долларга соода болуп атат. Бул жакта элдер топтоп, мына бою дагы аябай чоң экен, эркек кулун. 350 миңге соода болуп атат, мына жаныбар. Туугандар, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Бүгүн 24 ноябрь, экинчи бөлүк. Өспүрүм тай, кунан, бээ, кулун аралаш тартып берем. Азыр кечээ комментарийге жазгандай көбүнчөсү. Мондо моунда дагы бир жылкы турат. Дос, буну канча деп атасың? Жашы кандай бунун? Жашычы мунун? 1,5 жаш, баасы 120 000 сом. Жазга кунан, эркек экен. Үйрөтүлгөнбү? Баасы 120 000 сом, мына сары түстөгү. Номериң барбы? Ютубка киргизип коеюн. Айт. 0500. 0500. 777. 777. 029. 029, э? Мына жазга кунан чыкма, баасы 120 000 сом. Жанагы хит болуп аткан кулундар дагы деле соода болуп жатат. Сатыла элек экен бул жакта, бирок тарттырбай коюшту. Мен тартайын десем, мына тетиги башта турат, аябай чоң экен ал. Так, моунда дагы кара түстөгү кулундар байланып турат четинен. Ушуларды дагы сурап коеюн. Мыналарды канчадан дейт? Баалары? 55тен. 55тен, эркектер, а? Точно 55тенби? Жок, алынды. А, алындыбы, а? 8ден алдым. А, 48ден, а, жакшы, мына. Эркек кулундар алынгандар 48 миңден экен. Көрүңүздөр, мына үч кулун, баары жогу эркек экен. Ака, баасы канча деп бул бээнин? Бээби? Баасычы? Баасы 250 000 сом. Чоң бээ экен, э? Мына баасы 250 000 сом, бээ, чоң бээ кирип калыптыр. А, бул жакта да турабы, э? А, бүгүн чоң бийлер көп кирип калыптыр. Баасы 250 000 экен могул көк түстөгөн. Мынуну дагы. Мына кулун бээ канча экен? Кулун мененби? 250 сурап атам. Кулун эркек бургачыбы? Эркек. Эркек экен, э? Мына баасы 250 000 сом. Кулуну дагы мощный экен, мына. Кулунду бээ. Номер барбы, брат? Ютубка киргизип коеюн. Я. Номер барбы? Ютубка киргизип коеюн. Номер бар. Айт. 0709. 0709. 58. 58. 07. 07. 48. 48. Кулуну эркек. Кулун 120. Отдельно болсо 120 экен, а, кулуну. Кулуну 120. Мына бээ жерде кашка түстөгү бээ экен, мына кулуну. Ак ноктодогу жерде быйылкы кулундар, а, булар, а? 6-7 айлык болуп калдыбы? Баалары канчадан болот булардын? 58. Баалары 58 000. Эркектер, а? Эркек. Эркектер 58 000 сомдон. Номериңиз барбы? Айтыңыз. 508. 0508. 34. 34. 34. Канча? 34 дагы. 34. 36. 36. Арт жагынан көрсөтүп коеюн. Мына быйылкы кулундар, 6-7 айлык кулундар. Баалары мына айтылды. Э, чоң экен, канча деп атасың буну? 170. Ой, төрү кетпесин. Чоң бээ экен, 170 000 сурады. Ал жактан. Кайсыны? Муну тарттым го эми, кайра кайра. Мощный кылып тартып койдум го. Так, мына кулундар сурайынчы. Шеп, эркек кулундарбы? Тору ургач. Тор ургачы, мынусу эркек, а? Баасы канчадан болуп атат? Кайсынысы кымбат, эркек ургачысыбы? Ургачысы кымбат, 75 экен. А так 65, могул эркек тай экен. Номериңизди бир кайталап коюңуз. 505 39 93 93. Мына ушул номерге кайрылат экенсиздер. Мына эркек ургачысы айтылды. Эми бул жактан башка дагы жылкылардан да көрсөтөйүн. Кулуну канча экен мына экөө, эне балабы? Кулун 90. Мына кулун 90 экен. Кара түстөгү чоң кулун экен. Так. Эркекпи? Мунусу жашы кандай бул тордун? Кунан. Бул кунанды канча деп атасыз? Кунан 140, кулун 90, э? Кулун мощный экен. Номериңиз барбы? Ютубка киргизип коеюн. Кайсы? Илим жылкылар деген. Кечээ эле көрүп. Кечээ көрдүңүзбү? Номериңизди айтыңыз. 501. 0501. Жок, 504 экен. 0504. 100. 100. 198. 198. Мына кулунду көрүңүздөр, баасы 90 000 дейт. Кулундагы мына. Башы горбатый болгон эркек кулун. 6 айлык. Мына. Кулун мына кунан менен почти бою барабар, чоң кулун экен. Так, могунда дагы кашка түстөгү кулундар жана кара түстөгү кулун бар экен. Канча деп атасың, дос? 77. Бул полторашкабы? Бул чарба полторашка экен, баасы 77 000 сом. Чарба жылкы. Мына кашкаларды көрсөтсөм, мына кашкалар быйыл кулундар окшойт. Мына кашкалар кулундарбы же тай болуп калды? А, полторашкалар. Булардын баасы канча болуп атат? 77 экен булар дагы. Кашкалар дагы полторашка экен. Байке, канча деп буларды? Төрт баш 90-дан сурап атам. 90 эркектерби? Эркектер. Мына отборный чоңдор экен, э? Отборный чоң кулундар. Баасы 90 000 сомдон. Эркектер. Чоң кулун издегендер болсо, мына негизи мына салыштырсаңыздар болот. Башкалар менен мынау полторашка былтыркылар менен барабар экен. Төрт баш кириптир. Азыр эле байкебиз алып келди. Шап, номериңизди айтып коесуз бир. Киргизип коеюн. 0553 0553 20 20 3 04. 20 23 04 мына. Чоң кулун, отборный кулундар экен булар. Негизи чоң, акыйкат чоң кулундар экен мына. Баалары 90-дан. Так, мисалы, мынау полторашка, мынау кулун. Экөөнүн бойлору бирдей экен. Мына биелер менен почти бирдей эле болуп турат мынау чоң кулундар. Жанындагы мына быйылкы кулундар, мына ошол алардын айырмалары бар экен, мына көрүңүздөр. Негизи бизде Чүйдө чоң кулундар көп, мына ушу азыркы төрт баш келген. Баалары 90-дан сурады. Так, могунда дагы тайбы кулунбу турат. Байке, канча бунун жашы? Год и 2 месяца. 1 жыл 2 ай экен. Баасычы? Это не катались на ней. А, үйрөтүлгөн эмес дейт. Цена сколько просите? 120 прошу. 120. Девочка. Девочка. Кобыла, да? Девочка, кобыла. 120 000 экен. Порода какая, брат? А, мать скакун, а папа Англия араб. Англия араб менен скакунун аргыны экен мына. Нога целый, да? Да, все хорошо. Так, номер можете этот? Что, телефон надо? Да, телефон номер. Есть? Да, Пользуетесь? Пользуюсь. Ага, погромче. 0708 0708, ага. 06 06 50 64. 50. Последний какая? 64. 64. 50 64 аяк номери. 120 000 сом мына каны азыр өзү айтты экенбиз, каны жакшы экен. Мына. Братан, этот высота сколько? Не измерял, если честно. Метр 45, да? Может, побольше. Плюс-минус, да? 1,45 плюс-минус экен. 1 жыл 2 айлык байтал экен. Мына бут колдорун да көрсөтүп коеюн. Күлүккө чабам деген байкелер болсо, көрө бересиздер. Мына. Кулундардын чоңдорунан алып келипсиз да? Бунун породасы кандай, бул чоң кулундун? Атасы, атасы Россия, өзү местный. Местный жылкы, Россия менен аргын, эркек кулун. Баасын канча деп атасыз буну? Баасы 95, эркек кулуна, чоң кулун экен. Так, номериңиз? 770 61 51 32. Кулундун так көрүнүшү булар дагы чоң кулундардын арасына кирет мына. Анан тияк башта дагы сонун кулун турат мына жакта. Мощный кулундар турат мында. Базардын баш жагында экен. Ойге, кулундарбы? Бааларычы? 150-дөн. Породалар местныйбы? Местный жокпу? Чоң кулундар экен аябай, э? Мына. Мына эң базардын жакшы кулундары экен мына. Байке 150 дейт. Эркектер, а, экөө тең, э? Мына. Бойлору так. Я, байке, бойлору канчага барат ушулардын? 1,40, э? 1,40. Эркек кулундар, баалары 150 миңден. Чоң кулундар. Канча дейсиз? Чоңойгондо 1,75ке барат. Ата энелери чоң жылкыларбы? Чоң жылкылар, энелери жакшы. Номериңизди айтып коюңузчу, номериңиз. 501 0501 10 10 71 98. 71 98. Мына карасы мага жакты. Карасы экөө тең эле мыкты экен бетинен өткөндөр. Баалары 150 000 сомдон сурады. Мына. Базарда ушундайча, туугандар. Мынунда дагы азыр эки өспүрүмдөр кириптир. Мына буларды да сурап өтөйүн. Дос, булардын жаштары кандай? 1 1,5 жаш. 1,5 жаш. Баасы канча деп атасың? 180. Бирөө 180би? 180 миңден ар бири экен мына. 1,5 жаш. Чистокровный же полукровный бы, кандай? Жок, энеси таза кандуу, атасы да таза кандуу. А, таза кандуулар экен мына. 1,5 жаштар, баалары 180 миңден. Эркектер. Бойлору канча, бойлору, брат? Бойлору 1,55 бар. 1,55ке барат экен мына. Таза кандуу издегендер болсо. Номериң барбы, дос? Ютубка киргизип коеюн. Бар. Айт. 0703 0703 85 85 17 17 78. 78. Мына ушул таза кандуу полторашка экен эми, жазга кунан да булар, жазга кунан чыкмалар. Бойлору 1,55. Экөө тең эркек. Айландырып мына көрсөттүм. Так, азыр жакшылар болсо дагы көрсөтүп берейин. Так, могуну дагы чарба тайлар турат. Бааларын канчадан деп атасыз? 65 сурап атам. 65. Эркектер, ургачыбы? Могу экөө ургачы, четинде экөө эркек. Эки ургач эркек, эки эркек. Баалары 65тен. Өзүңүздөгү чарба жылкылар. Так, номериңиз барбы, шеф? Ютубка киргизип коеюн. Айтыңыз. 0556 0556 80 18 01. 80 18 01. Арт жагынан көрсөтүп коеюн. Могу жанындагы экөө эркек, экөө ургачы. Мына арт жагынан көрүнүштөрү, баалары 65. Так, бул жака жетелесеңиз. Ачыгыраак. Ой, ой, ой. Мынаны айдап коюңчу мындан артынан. Мына бул дагы, бул бокко өзү онуп алды же шоп койдуңузбу? Өзү бок эле байланып турат да. Бул кулун, а, быйылкы, э? Жок, кеч туулган полторашка. А, кеч туулган полторашка. Ургачы. Ургачы. Баасы? Баасы болору 70. Болору 70 000 сом. Бою канча? Боюн ченек эмесмин. 1,40 барбы? 40тан өйдөрөөк болуп. Өйдөрөөк да болуп калышы мүмкүн, э? Баасы 70 болору. Номериңизди айтып коюңуз. 508 08 11 02. Мына ушул номерге байланышып көрөсүздөр. Баасы ушундайча экен. Так, бүгүн жылкы базарыбызда ушундайча. Биздин азыр чоң базар болгон үчүн чарба жылкылар сое тургандар деле көп. Бир аз болбосо, баарын болбосо дагы бир жарымын сиздерге тартып көрсөттүм. Бул жагынан айландырып, видеого лайктан басып, каналга катталып туруңуздар. Сиздер менен Илим Жылкылар болду.